Баткен облысында бардык шайлоо участкалары ачылып, шайлоо өнөктүгү жүрүүдө. Белгилей кетсек, пандемияга байланыштуу жарандардын саламаттыгы үчүн санитардык эпидемиологиялык коопсуздукту камсыз кылуу боюнча тийиштүү шарттар түзүлгөн. Шайлоочулар саламаттык сактоо кызматкерлери койгон талаптарды толугу менен аткарып, добуш беришүүдө. Белгилеп өтсөк, Баткен облысында COVID-19 илдети көп катталып жаткандыктан, шайлоо күнүнө карата жергиликтүү бийлик тарабынан санитардык талаптар күчөтүлгөн. Ошондой эле бул күнү коомдук тартипте камсыз кылууга 622 милиция кызматкери тартылган. Баткен облусунда 215 шайлоо участкасы, 284265 шайлоочу бар. Баткен облусунда өкмөттүн өкүлчүлүгү билдиргенде саат 10:00 карата 17796 шайлоочу добуш берди. Баткен облусу боюнча 215 шайлоо участкасы болгон болсо, 353 медицина кызматкери ал жерге байланган. Азыр күндө алар ошо талапка жооп бере турган санитардык нормаларды көзөмөлгө алып турушат.